Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Куршаптагы мал базарда турабыз. Бүгүн 11-июл, күнгө карата ишемби, саат 6 болду. Бүгүн биз Куршаптагы мал базардын малдардын баасын айтып бермекчибиз. Андыктан биздин каналга жазыла элек болсоңуз, подписаться кнопкасын басып, жазылып коюңуз. Биз баштадык анда. Бул өгүз сизге караштуубу? Канча деп атасыз баасын? 40 000. Айтылышы 40 000. 47 сурап атабыз. 47 сурап атабыз. 47. 500 берип атышат. 47 сурап атасыз. 47 сурап атабыз. 40 500 берип атышат. 45ке байлап алгыла деп атабыз. Жакындашып калдык. Таксыр, саандын баасы канча болду? Баасын 70 деп атамын. Канча сурап атышат? 52 сурап атышат. Сиз бербей атасыз. Бербей атам. Канчанчы торпогу? Үчүнчү торпогу. Торпогу ургачыбы? Ургачы торпогу. Канча литр сүт берет? Жайлоодон келди. Бир 10 литр сүт берсе керек. Саар кеч. Тартып көрө элекмин. Эми муну буяктар билет, аял кишилер билет. Канча базарчылар? Ассалому алейкум. Бул кунажынды канча деп атасыз? Иә. 60 кам. 60 кеми бар. Сурап атышабы? Канчага сурап атышат? 52 5. Бербей атасыз. Дитиңиз канча өзү, канчага бересиз? 55ке бересизби? Мына канчанчы торпогу? Биринчи? 5 литрден ашык сүт береби? Торпогу ургач экен, а? Экинчи болот. 85 деп атасызбы? Торпогу эркек экен, а? Канча литр сүт берет? 45 литр. Эй, Эрлан. Ассалому алейкум. Саанды канча деп атасыз? Саан торпогу биринчи баласы 75 миң. Биринчи баласы. Сүттөн чыкса керек, а? А, мынабу? Бул башка. Торпогу эркек экен. Эркек. Жанатта. Бул биринчи баласы, наркы экинчи баласы. Жок, бул башка, биринчи баласы. Канча литр сүт берет, ака? Сүтүн билбейм, мен алганмын да. Баласы эме баштап. Ассалому алейкум. Кунажынды канча деп атасыз, ака? 45 деп атабыз. 45. 50 деп бербейсизби, бийик экен. 45 жетет бизге. Канча сурап атышат? 40 сурап атат. 39, 40. Боз эмеспи? Жок. Кысыр, а? Биринчи турганы канча деп атасыз? Биринчи турган мал уйду. Үчөө бир сатылат. Канча үчөө? 200. Үчөө 200. Үчөө бир сатылат. Үчөөнү канча айтып? Мына ушул үчөөнү бир сатат экен. 200 миң дейт. Өгүзгө канча сурап атасыз, ака? 45,5 сурап атат. 45,5. Канча деп атасыз? Ылдыз, мына көм немеге чыгып кетет. 55? Бар берем. Торпокту канча деп атасыз, ака? 25. Ичи чоң экен, а? Канча? Сизчи, эже? 30 деп атасызбы? Ушул буканы 47 деп атат. 43 500 сомго бербей атат. Титиңиз канча, ака? 47 сурап атам. 47? Кичине коюп берем, аз маз кеми бар. 45ке бересиз да? 45ке. Адам таппай. Буканы канча деп атасыз, ака? 42 миң. Канчага чыкты? 42 миң берип атам, бербейм. Канча деп атасыз, ака, баасы? Баасы 70 деп атам. 70? Тамашалап айтсаңыз, ака. Базар. А? 50 деп атасызбы? Кунажын канча деп атасыз? 45ке алды деп атат. 45. 41 миң сом пул берип атат. 41 миңге берип атабы? 41 миң сом, 41 миң 200 берип атат. 42 алды деп атат. Кунажын канча деп атасыз, ака? Баасы? 50 кам бар, 50. 50 ками бар. Ютубка чыгат экен. Ака, жаш торпокту канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 36. Ками бар дегенде канча? 30га бересиз да? 50. 45ке бересиз да, туурабы? Бербедиңизби? Канчага чыкты? 45ке чыкты да. 47ге бересиз да примерно. Ойлонуп турат. Сиз канча деп атасыз, ака? 50. 50. Букаларды канча деп атасыз, ака? Чыгарып кетип калайын. Экөөнүбү? Бирөөнүбү? Кайсыны, биринчи тургандыбы? Берең. Канча деп атасыз буга? 60. Торпокторго канча деп атасыз, ака? Торпокто эгасы жок. Канча деп атасыз, ака, буну? Кунажын баасын. Иште жакыныраак айтасызбы? А? Канча деп Канча деп атасыз? 40. Жакында оңду айтсайчы. Кунажын канча деп атасың, досум? 30 ками бар. 30 миң ками бар экен ушунун. Ака, бул породабы? Кайсы, сементалбы? Ошондой болуш керек. Канча деп атасыз, ака? 96га бербей атат баласы. Баласы экөөдү 96га. 96 миңге бербей атат экен ушуну, баласы экөөнү. Баласы ушул. Ушул буканы 55 миң дейт. Канча сурап атасыз сиз? 45. Канча деп атасыз, ака? Канча деп атасыз? 55 миң. Торпогу жокпу? Козу кочкорлор канча деп атасыз, досум? 6,5. Ар бири. 9 миңге алдыңызбы? Баасын айтып коюңузчу, канча деп атасыз? Мына экөөнү. 20 миңден деп атам. 20 миңден. Канча деп атасыз, ака, козу кочкорлорду баасын? 8,5дан. 8,5дан. Кой кымбаттаганбы, а? Ками бар дегенде канча? 7ден бересизби? 7ден бербедим. Бермедиңизби? Ушулар дагы козу кочкорлор экен, бүт баары бир кыл экен. Сурашты. 79 менен? 65. 65. 38 72. 38 72. Мына экөө 20 деп атасыз, козу кочкор. 10дон. Мына эне баланычы? Булар 18. Козусун тап, козусун. Козу тап. Не, 400. Козуларды. 4000ден? Эме тартпай. Канча айлык булар? Наркынычы? Эне баланы? 15. 15 кеми бар. 8,5. 8,5дан? А? А, козубу? Бири кочкор, бири козу. Канчадан? 15 жатат. Экөөнү 15. Мынасы кочкор экен, а? Мына солук экен. Баасы канчада атасыз? 7,5. 7,5дан. Ушул кочкорлор 7,5 миңден экен. Баасын канчада атасыз? Баасын. А? 7ден. 7ден. Эки козу кочкорду канчада атасың? Экөөнү 12. Экөөнү 15? 12, 12. 12? 6дан экен да? Канча болду? Баасы канча бунун? Бардыгын оптуму 11де. Оптумго 11ден. Бирден сатсаңызчы? Бирден сал, чоңдор 15. Чоңдор 15тен. Үчөө, эки үчөө. Бу жерде канча бар? 18. 18. Кочкорлор канчадан болду? 6 ай. 7. 6 ай. 3 ай. Булар сатылды. 3 айлык, 6 айлык, а? Канчага сатылды булар? 7,5дан. 7,5дан. Ушул төртөө сатылыптыр 7,5дан. Каралары. Баасы канча деп атасыз буларды? Ондан кеми бар дедим. А? Ондан кеми бар дедим. Ондан кеми бар. Тиш элекпи? Козу кочкорлор, а? Канча деп атасың, досум? Кочкорлор. 7,5дан. Баасы канчадан деп атасың, досум? 6,5дан. Аба канча деп атасыз? Бухан баасын. 80 миң деп. 80 миң. 84 берем. Бою канча примерно? Берем кимде. Бир 40 чыкса керек, а? Алла билет. Кемирет дагы. Алмаз бар. Кече энеңизге 70 деп букап келдим немеде. Баасы канча деп атасыз, ака? 90. Канча сурап ататын, ака? 77. 77ге сурап бербей атыптыр. Багылган бука. Көк атты канча деп атасыз, ака? 100 дейт. 100 миң. Сиз канча сурап атасыз? 60. 60. Бул канча жашар, ака? 2 жаш. 2 жаш. Бышты дейби? Кунан? 80ге берсеңиз керек. Базар чеки. Бул канча жашар? Ютубка чыгабыз бу. Кунан. Кунан? Канча деп атасыз, ака? 70 кеми бар деп атат. 70 кеми бар. Сиз сурап атасыз, канча сурап атасыз? 43кө. 43. Тайды канча деп атасыз? Таксыр. А? Баасы канча деп атасыз? 40. 40 миң. Кеми бар дейт. Кеми бар. Мына каранын баасы канча? 100 миң. Канчага чыкты, ака? 100 000 деп айтылат, эми кеми бар да. Ошо канчага сурап атышат? Азыр үчөөнү бир сурап атабыз. Кичине чоңу аралаш. 59дан. 59 000 деп сурап. 60. Бербейсиң. Калта тайды канча деп атасыз, аксакал? Калта Да. 40 деп атам. 40? Сен эмеге Канчадан деп атасыз? А? Балаш атышат. 45тен. Тайды канча деп атасыз? 45. Баба, тайды канча деп атасыз? 60. Канчага алынды? 44 000. Канча деп атасың ал биринчисин? Наркынычы? 60? Экөө тең 65тен. Мынау ургач экен, а, торпогу? Экөө тең ургачы. Канча болду бул? Канча? Экөө 94 000. Сен турасың, келинде эле көрбөйт элем. Канча деп атасыз, ака? Сары малды. 55. 55. Мына торпок ошонукубу? Ha, меники бул. 65. 51 000ге алыныптыр ошол. Бая 55 деди эле, 51 000ге бааланыптыр. Сануйду канча деп атасыз, ака? Торпогу менен. 70. Алабыйды канча деп атасыз, ака? 80. 80. Канчанчы торпогу мына? Үчүнчү. Сануйду баасы канча деп атасың, досум? 95 кеми бар деп атам. 95 кеми. Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи. Сануйду канча деп атасыз, ака? 85. Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи. Канча литр сүт берет? 12 литр. 10 литрден ашык. Ол берген 6000 калган да. Бул кысырбы, ака? Кысырбы? Быйыл букадан качты. Быйыл букадан качты. Канча деп атасыз? 60. 60. Буга чейин тууган эмес. Жок. Ушул кысыр 50 000ге сатылыптыр. Букадан качкан. Бул кунажынды канча деп атасыз? 55. Буга чейин тууган эмес, а? Тууса биринчи туңуш болобу? Ушул 52,5га сатылыптыр. 52 500 сом. Бул канча деп атасыз, ака? 60. Баласы жок. Баласы жок. Канчаны тууган? Өзүңө жараша эле болгондо 8 тууган. Каруу экен, а? Ооба, кунажындар канча деп атасыз? 32, 36, 37. Нол 37, нолчу? 32. 32. Наркы? 36. 36. Кунажындар канча деп атасыз, ака? 27, 32. Мына 32 дедиңиз, а? Канча деп атасың мына экөөнү? 25 кеми бар, 23 кеми бар. 25, 23. Мына экөөнүчү? Булар 30дан кем бар, булар балар. Мынау экөө эркек экен, 30дан кеми бар экен. Канча деп атасыз торпоктор? 18 көп кем ол. Экөө тең 18ден. Канча саттыңыз, ака? 1500. 1,5 миң. Кошкондо да 500 деди. Канча деп атасыз мына торпокту? 50 кем бар. Торпоктун баасы канча деп атасыз, ака? 45. Эркек торпок канча деп атасыз, ака? 50 кеми бар. Ала торпок канча деп атасыз, ака? Ала торпок 45 деп. 45. Ава, таргыл букалар канча деп атасыз? 60тан. 60тан. Мына таргылы канча деп атасыз? Наркылардычы? Чоңдугу боюнча бирдейби баары? Бунарсынын баасы канча деп атасыз, ака? 50 миң деп атам. 50 миң. Кысырбы? Канчага сатылды? 53 миң. Канча дедиңер эле? 50 миңге алып, 3 миң пайдасы. Аны чекеге алып келиң ондо. Мынау сануйду канча деп атасың, үкөм? А? 80. Портерлер турат. Канчанчы баласы? Забор жакка таштын нара. Үчүнчү баласы. Үчүнчү. Айыл жагы. А? Ооба. Канча литр сүт берет, билесиңби? Канча литр сүт берет? Наркычы, наркы кармап турган. Бунун баасы канча? Мынабы? Сен канча деп атасың? 70. 70. Торпогу канчанчы? Экинчиси. Ургач окшойт, а? Ушул бука бая 90 миң деп аткан эле, азыр 70 миң. Канча болду? 74 500. 74 500 болуптур ушул. 74 500. 90 деди беле башында? 90 кеми бар дегенде. Ушул алыныптыр, достор.